Программабызды улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн таң маанай программасында асыл таштар дейли, алтындар, баалуу таштар жөнүндө сөз кылып атабыз. Ооба. Анан мына убакыт билинбей өтүп, күндөр өтүп, орозонун буйруса жарымынан дагы ашып алдык. Кырга чыгып, эми кырдан түшүп баратабыз. Жалпы орозо кармагандардын орозосу кабыл болсун дейли. Буйруса быйылкы жыл жеңил эле болот атайт бери. Ооба, өтө деле. Атпайладым тереке, тереке, ушул үйгө береке, береке, биз жарайбыз кереке, ак таңыңдан бере кой, ак батага келе кой, айланайын, айланайын, айланайын тереке. Жарамазан, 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 жалып экен, жалып экен, жарамазан, жарамазан, аны кыргыз салт экен, салт экен. Салтын билген жигиттер кыргызымдын баркы экен, салтын билген жигиттер кыргызымдын баркы экен. Ата салтын бизге калтырган, айланайын кыргыз салтындан. Беш ай күйдүк билеке, билеке, шаке каткын тиреке, тиреке, биз жарайбыз кереке, чатта кылбай ишимди, чакыргайды сиңдимди, айланайын, айланайын. Жарамазанчылар, кош келиңиздер. Бизге айттырбай кирип келдиңиздер го. Бизде түз эфир болуп аткан. Түз эфирге эми сиздерге ата бабабыздын салтын улап дегендей жарамазан ыры менен келип калдык. Келиңиздер. Кош келиңиздер. Чоң рахмат, келиңиздер. Анда бата берип коелу. Көтөрөлү билекти Кудайым берсин тилекти дейт. Алышканыңыздар таман болуп, башыңыздар аман болуп, оң жолуңуздар торобой, оор сырко жолобой, кара өзгөйгө жанашпай, каада салттан адашпай, умтулганыңыздарга жетип, улут көйгөйүн чечип жүрө бериңиздер. 30 күндүк кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Амин. Айтканыңыздар келсин. Келиңиздер, ушунча келгенден кийин сиздерди бул жакка өткөзөлү. Ооба, төргө отургузалы. Ооба. Күтү сиздин келген коноктор. Негизи кыргызда ушул жарамазанды орозонун жарымынан өткөндөн кийин айтып баштайт, э? Азыр жарамазанчылар көп болуп баштады эле. Биздин түз эфирге да кирип келишиптир. Анда биздин жигиттер өзүңүздөрдү айта кетиңиздер, э? Тааныштыралы, ооба. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябызга жарамазан айтып келген жигиттер Шумкарбек Абилов, Рахмат Тали Атабаев жана Жанарбек Омуров. Мына үч жигит бизге бүгүн таң эрте жарамазан айтып келишти. Куш келипсиздер. Кутман таңыздар менен. Айтып койсуңуз, негизи айтпай келет да эми жарамазанды. Казык ата, чучук, сары майлар даярдап койдук эле, орозо экенсиздер. Ооза чарга келесиздер. Жакшы эле болуп атабы жарамазан? Качан баштадыңыздар жарамазанды? Биздин баштаганыбызга 2-3 күн эле болуп калды. 2-3 күн болуп калды. Сезон кандай болуп атат? Сезон жакшы эле. Жарамазанды негизи бир ай эмес, ушу 2-3 ай эле кылып койсо жакшы болмок. Бир аз буттандырып алам элек. Үчөөңүздөрдүн дайыма ушинтип чогуу ырдап жүргөнүңүздөрдү көп көрүп баштадык акыркы учурларда. Кандай жаңылыктарыңыздар болуп атат? Дагы эмне кылып иштеп атасыздар? Азырынча жаңылыктар ар ким өзүнүн тирилиги менен, чынын айтканда. Бул жак биздин Бүсара Бешнелиев атындагы кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде студент. Экөөбүз болсо ал жакта мугалимбиз. Азыр мугалимдик кесип менен эле бул жак окуусу менен эле алек болуп, кечинде эле Оза Чарда жолугуп калып атабыз жумушта. Шумкарбек, сизди мындай блогер катары жана инстаграмда аябай активдүү мындай ырларды айтып калган, анан актерлук чеберчилигиңиз дагы бар, ошол жактан да көрүп калып атабыз. Ал жак кандай болуп атат орозо багында? Ал жакты эле бара атат. Негизи бул жакты сүйүп тандагандан кийин баарына жетишкенге аракет кылып атам.
бардык тармактан, ырдаганга дагы, актёрдук жактан дагы, кычкыл тамаша деп Эрнис Бөрүбаев экебиз менен баштаганбыз, ал жагын дагы улантабыз, иши кылып тытынып атабыз, колдон келишинче. Дагы да болсо ийгилик кылабыз. Ооба, ийгилик кылайлы. Экөөңүздөр кайсыл сабактан бересиздер ал жакта? Бул Шумкар актёр чеберчилик. Тилегин айылып туларга сабак. Келиңиздер, биз мен болсо ошол дирижёрлук жана ошол Акарчон сабынан. Оо, сиз молдой таяктарды алып алып, сен ойно деген сиз болуп турбайсызбы? Сен ойно. Кенемде отурасың, сен да ойно деп таяктарды. Баарым ойно деп. Келиңиздер, эми буларды да ойнотуп коесузбу азыр? Жакшы бир ырдайлы. Келиңиздер, анда дагы бир жагымдуу чыгарманы жалпы биздин телекөрүүчүлөргө тартуулап алсак болобу айганда? Анда шаңдуу чыгармалардан аткаралы. Сонун болот. Жанышбек Кочкоров агайдын Сагындырба деген чыгармасы тартылды. Ии, кеттик анда. Сагындырба, сагынбайын, сени күтүп сарынамын. Сүрдүтпөчү сүрдүн үйүн, карегиңден кагылайын. Сүрдүтпөчү сүрдүн үйүн, карегиңден кагылайын. Өткөн күндү эстедиңби, жүрөгүмдү эзбедиңби? Көрбөй калсам сагын селең, арагаттай көздөрүңдү. Көрбөй калсам сагын селең, карагаттай көздөрүңдү. Балбылдашым ага карап, өткөн күндү эске салам. Байкатпастан келсең болот, ата гана тата гана. Байкатпастан келсең болот, ата гана тата гана. Сагындырбай келсең болот, ата гана кар болду. Анан жарамазан айтып барган үйлөргө да ушинтип пырдап кетип атасыздарбы? Албетте, баягы бизде мындай сөз бар эмеспи? Жүп болсун деген сөз бар. Баары түгөй менен болсун, баардык нерсе ушундай го деп суранып 2-3 тон ырдап кетебиз. Шумкан мырза, кээде баягы саясатчыларга тийишип каласыз. Мен уялып атам, мынтип атам, тигинтип атам деп каласыз. Жумушуңузга мындай зыянын тийгизбейби? Бул жак саясаттын каналы эмеспи, айта берем. Негизи телевиденияга, телевиденияга мени чакырышат. Чакыргандан кийин только саясат жөнүндө болбосун. Бийликке эме кылбайбыз. Анан өзүнүн баягы саясатчылардын каналы барго. Алар чакырып алып туруп, ушул жөнүндө айтпайсың, калгандар жөнүндө айта берсең болот дегендер баягы чектөөлөр киргизип коет да, эфирге чакырып алыптыр өздөрү. Бул жака мен бир жолу келгем, бир да чектөө жок экен чындыгында. Чындыгында элдин каналы десек болот. Жумушка тоскоолдуктар. Айтып алайын деп атасызбы азыр? Азыр айтып алайынчы. Элдин үнүн жеткизген каналданчы. Үч жолу чакырышты мени суракка. УКМГ, МВДга, ГУДА ушул сыяктуу. Чакырышты ал. Ооба. Кадимкидей жанагы Инстаграмдан тийишип койгонуңуз үчүн. Ооба. Сурак берип, ал жактан үчөөнүн тең бири бирине жумушту өткөзүп берип отуруп. Мага жетти. Баягы ак ийлет бирок сынбайт дейт. Чындыкты канчалык жер астына көмсөң дагы баары бир ал бир күн өнүп чыгат дейт. Утуш мен тарапта. Бирок андан кийин тартпай калдыңыз окшойт э? Мындай бир аз чектөө койдубу? Кичине иним кой деп мынтип эми жакшы эле сүйлөшүп. Ооба, чындыгында баягы тоскоолдук көп болот экен. Ал үчүн баардык нерсени таштап коюп, ошол жакты тандаганда анда кетсе болот. Баягы кээ бир менин нерселериме тоскоолдук жаратып коюп атат. Бирок мен акырындан деле чыгарып атам. Бирок баягы таркатпай калдык да.
Анткени бир жолу Инстаграмга мен башка бир канал жүктөгөндөн кийин мамлекет ошонун каналын жаап салды. Ошондон кийин сиздин видеоңуз үчүн. Ал да азыркыга чейин мени жаман көрүп жүрөт. Ал канал. О, 200 миңдей болуп калган канал жаап салды да. Бирок кээ бир жерде чындыкты айтыш керек. Мен сизге кошулам, айтыш керек. Аны коркпой айтып албасак, эми биз айтпасак ким айтат, э? Азыр анда келиңиздер саясаттан бир аз башка жака бурулалы. Саясат окутту, э? Дагы бир программада калдым. Дагы бир ырды угалы. Кандай ырды аткарып келесиздер? Асангалы Керимбаев атабыздын Керемет сүйүү деген чармасын аткарып берели, э? Көрүндүмө көзгө илине, көп карала жалын жалы тигиле, кет алгыз кылып байладым. Сезимиңиз мага билдирбе, себепкер сенсиң ийиле, чыгалгыз кылып чырмадым. Сыкырлыңа сүй, сыкырлыңа сүй. Карашыңыз мага от болуп, алтырабай денем чок болуп, камдаган жылы сөздөрүм. Кабылсаң ай кетер, кабылсаң ай кетер чок болуп, көрүнбөй кайда жүрөсүң. Көрүнсөң ай кетер, көрүнсөң ай кетер чок болуп, Керемет та сүйү, керемет та сүйү жибинен. Баракелде, мыкты. Баары сонун аткаруу. Сиздерден эң бирди сурагыбыз келип атат. Болобу? Болот. Келиңиздер. Репертуар көп, кудайга шүгүр. Азыр дагы бир ырдатпай. Ушунча жарамазанчылар бизге күтүүсүздөн түз эфирге кирип келгенден кийин ырдаткыбыз эле келип атат, э? Өзүңүздөрдүн көрүңүздөр, кирип келдиңиздер, эми ырдат бериңиздер дегендей. Анда жер жүзүнө 700 ашуун обон менен таанымал айтылуу атабыз Жумабыдын Шералиевдин Сезимдеги ойлор деген шаанлуу чыгармасын окуп берели. Сезимге изең алтырар, сездирбе күйүп жаркырар. Себепкер болувар ишке, сүрөттүн көзгө тартылар. Секундтар сайын ойлоткон, сенде да максат бары чыгар. Бары чыгар, ай бары чыгар, сенде да максат, менде да максат бары чыгар. Арманда өмүр өтпөсүн, ардакта көңүл чыкпөсүн. Акыры чачтар агарар, айтпасаң да өнгөсүн. Азыркы жыргал турмушта алтындай жашты көрктөсүн. Көрктөсүн, ай көрктөсүн, ал болуп жанып ак сүйүшам өтпөсүн. Жылдыздар көпкө таранып, жымыңдайт бизди карашы. Жарытырай жазса нурлары, жазыла түшөт балалы. Жалынды жаштык баарында, жакшы жол тандап алалы. Алалы, ай алалы, жарык этип күлүп койчу. Жазылсын кумарларың, жазылсын кумар жерим тарары. Жарык этип күлүп койчу, жазылсын кумарларым, жазылсын кумар жерим тарары. Жазылсын кумар жерим тарары.
Bali, Bali, Barakende. Üçüңүздөр adaşpay, izdeşpay tavuşatsızlar. Üçün менен ырдап, өзгөчө баягы музыканын тили менен айтканда, аябай сонун, грамотный ырдап атасыз. Рахмат. Грамотный, музыканын тили болу. Музыканын тили менен айтканда. Музыка орус тилинде болду. Эми дирижер деп калдыңыз. Баягы дирижерлук кесип баягы көбүнө бизге мисалы биз түшүнбөйбүз. Анан оңой эле көрүнөт да, анан эмне эле кылып атат депчи. Ошол канча 5 жыл окуп үйрөнөсүздөр да? Ооба. Чын эле алар сиздерди карайбы чертип аткандар? Негизи ал жерде мындай көргөн кишиге оңой эле көрүнөт да. Бирок мындай кылып келгенде ошол жанагынча 20 инструментпи, 30 инструментпи аспап дейин кыргызча. Ошол аспаптын ар биринин жазылган ноталары бар, ар биринин диапазону бар дегендей. Ошол диапазонун, ошол ноталарын ал кайсы жерден ойнош керек, кайсы жерден ойнош керек, кайсы жерден акырын ойнош керек. Ошонун баардыгын тең ошо дирижер билиш керек да. Башкарат, э? Ошону билип, анан башкарат. Сүйүктүү бардык, кадимкидей мисалы. Кадимкидей эле. Мындай кылганда башкача өзүнө мындай кылып бересиңер. Анын размерлери бар да. Размерлери. Размерлери бар, ошо размери менен дирижер деп айтат экенсиң, э? Жана доктурлардын жазуусун биз түшүнбөйбүз. Кошуча толе булардын өзүнүн жестери, мимикалары өзүнүн дирижер адашып кеткен болсо, оркестр да адашып кетиши мүмкүн, э? Мүмкүн эмес. Болот. Адашат да. Же дирижер адашып кетсе, бул адашып кетти деп өздөр билип ойной беришеби? Жок, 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 андай. Эми андай болушу мүмкүн. Профессионал болуп, тигил, например, бизде мисалы, бизде госэкзамен тапшырып же болбосо мындай экзамен тапшырып атканда жана студенттер дирижер айтып, берки чоң улуу инструменталисттер уже профессионалдар ойнойт да. Алар тиги мугалимдер айтышы мүмкүн аларгачы, буларды карабайбы мисалы. Булар кээ бир жерден адашып кетиши мүмкүн депчи, студент депчи. Ошол убакытта адашпай ойноп кетиши мүмкүн да. А мындай психологический ошол эмени сени мындай дирижер эметип коет да, мындай өзүнө тартып алып коет да, мындайча айтканачы, мындай энергиясы мененчи. Ошол энергиясы менен тартып алгандан кийин анын жестинен чыга албай аласың да. Ал кандай көз карашы кандай болуп атат, ошонун баарын тең байкап анан инструмент ойноп аласың. Өзүңүз оркестрди башкарып жүрөсүз да? Ооба, ансамбль башкарам. Азыр момундо көрсөтпөйсүңбү мындай бир 3-4 кыймыл аракет кандай сүрөттөрдү мындай колуңуз менен мындай мисалы моу токто дегенди түшүндүрөт, анан мындай кылган бир нерсе деген түшүндүрөт деп. Муну бир-эки ойну баштагандан аягын тырып көрсөтүп коеюн э. Баштаганда колуңда эми чыбык палочкасы болот да. Ауф такт окот да. Дегенде баштайсың. Сөгүндө. Ауф такт окот. Жок, сен колуң менен сөгүнүп атпайсың. Жок. Мындай кылганда баштайсың. Башта деген эмне? Башта деген э. Токтот дегенчи. Токтот деген. Ушул жер сөгүндү. Байлап. Мындай кыласың. Байлап таштайм азыр деген эле болот. Ошондой да. Баарыңды топтоп туруп. Токтот деген. Ошо маанилүү. Бул дирижерлук кесипти деле мисалы көп тандай бербесе керек, э? Мен эле тандап келген эмесмин. Тандап эмессизби? Эстрадалык вокал деген. Айла жок. Ал жакка өтпөй калыппын. Дирижер, бирок өкүнбөйм азыр. Ошол кесипти тандаганыма эмне дегенде бул жактан ар тараптуу болуп чыгат экенсиң, тигинде болсо жөн гана ырчы болуп эле микрофон кармап эле жүрөт экенсиң, ал жактан чыгасыңбы чыкпайсыңбы бир кудай билет да. Жок, кээде ыйлап калат, ошо ырчы болуп кетсем эле кандай болмок, эмнеге бул жакка өтүп кеттим деп. Студент жашоо кандай болуп атат? Биздикинен жакшы. Жакшы, шүгүр. Мен ошол университеттин төрт жылдыгын бүткөн буюрса, анан кайра ВШИ-н алып алайын деп кайра ошол университетте окуп атам, быйыл 3-чү курстамын. Төрт жыл кайсыл жакта окудуңуз? Бакалавр. Музыка жана ырдоо кафедрасын бүтүргөм. Уланта атасыз? Азыр Уланта атам оркестр бөлүмүндө. Оркестр бөлүмүндө. Мен даша моунт атам. Жакшы, силерге ыраазычылык билдиребиз. Күтүлбөй келип калган. Негизи жарамазан деп ошентип кирип барып атат да, э? Чоң рахмат бизге да келип койгонуңуздар үчүн. Жарамазан жакшы улансын. Дагы чыгып кетесиздер да бир жерден? Ооба, бизде дагы чыгыш кеде десеңиздер.
күтүп аткан жерлер бар, ошол жака күттүрбөй барып жарамазаңызды айтып. Ооба, сапаңыздар байсал болсун деле, эч качан оорбаңыздар, дайыма ушундай маданиятты жалпы кыргыз элине тартуулап, талантыңыздар ташкындай берсин дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябызда конокто Шумкарбек Абилов, Рахматали Атабаев жана Жанарбек Омуровтор болушту. Биз болсо программабызды алдыга көздөй улантабыз. Биздин катарда болуп туруңуз.